Рахмат, ассаламу алейкум, урматтуу депутаттар. Бардыгыбыз мына өзүңүздөр билесиңер, жерлерде өзүбүздүн округду айланып, эл менен кабар алып келдик. Туура, элде көйгөй көп, бирок көпчүлүгү чечилип келе жатат. Мен урматтууга бир нерсени айтып кетейин да. Биз бул жерде 90 депутат биригип, бардыгыбыз токтомдорду чыгарып атабыз. Аткарылдыбы? Аткарылган жок. Биз бул жерде депутаттар протокол тапшырма берип жатабыз министрликтерге. Аткарылдыбы? Аткарылган жок. Келгиле эми урматтуу депутаттар, өзүбүздүн чыгарган токтомдорду биз көзөмөлдөшүбүз керек. Өзүбүздүн чыгарган мыйзамдарды көзөмөлдөшүбүз керек. Чындыгында биз мыйзамдуу өлкөдө жашагандан кийин мыйзамды чыгарган жана көзөмөлдөй турган орган бизбиз, Жогорку Кеңеш. Мыйзам менен көптөгөн иштерди аткарсак болот. Жана ошондой эле биз бул жерде чыгарган токтомдорубуз аткарылбай атат. Урматтууга, өзүңүз билесиз, аткаруу бийлигине да канчалаган токтомдорду чыгарып бердик. Протокол тапшырмаларды бердик, бири да аткарылбай келет. Мен айтып кетем, урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, биз биргеликте бир мүчтүн болуп иштесек, элибизге дагы баарыбызга жакшы болот. Ошондуктан келгиле ынтымак менен биргеликте биз чыгарган токтомдордун аткарылышын жана берилген протоколдун аткарылышын көзөмөлгө алайлы. Урматтууга, сиз дагы ушуну көзөмөлгө алсаңыз, чындыгында чыгарылган токтомдор бири да аткарылбайт. Рахмат.